Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы көрөрмандары! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен, Момбеков Коммунизм жергесинен ошол сиздер көрүп турган өзүбүздүн таза кыргыз жылкынын энеси дагы, ата жагынан дагы далилдери менен ат сатууга чыгып атат, туугандар. Досума кулунун деле баягы тартылган видеолору бар экен, анан жакшы аттын баягы далилдери баардыгы бар экен. Ошонусуна кызыгып алып койгон экен. Эми баягы караганы убакыт жок. Ошо былтыр сентябрда дедиң, э? Былтыр сентябрда. Ошол бойдон, токтогон бойдон азыр, кудай кааласа, эми минилип атат ат, э? Кунан сереге малга чыгып келген, раса минип, куратып, сөгүп эле келген. Портерге көпүрө башынан жүктөп келген болчу. Кышы менен жакшы деле багылган жок, койдон, аттан чыккан шакелдер жеп турду үйдө. Жемди деле кыйратып жебеди. Мына, кудай кааласа, биягыны эми алган адамдан экен, тарбия кылып алыш, э. Аттын баскан тургандары жакшы экен, просто баягы каминги ат кичине баягындай өзүн мындай жазыла албай атат да, жаныбарчы. Былтыр минилген бойдон экен, бирок азыр ток миндик, өтө жоош, мындай неме экен ат, жакшы ат экен. Короче, былтыр тиштеринби, тиштерин майли көрүп кое беребиз. Мынакей, кудай кааласа, жазга 3 жашына көрүнүп атат экен. Опа, мына тиштерин эми сүрүптүр, э. Мынакей, кудай кааласа, таза 3 жаш, жазга өзүбүздүн таза кыргыз жылкы. Былтыр минилген бойдон мына азыр минип, нары бери бастырып, кичине буту колун жаздык кичинечи. Анан жоош, жакшы жылкы экен, өзүбүздүн таза кыргыз жылкы. Боюн дагы айтып өтсөк. Бою 1,55тен өйдө, 1,55ке өлчөп ала берсин. Баасы? Баасы 180 кеми бар. Баасы 180 000 сом, кеми бар. Жетелеп караганга, нарак беракка мал койго мингени, кудай кааласа, алган адам өзү тарбия кылып, эме кылат, э. Мынакей, бирок өзүбүздүн баягы таза кыргыз жылкы болгон үчүн мына каректери өтө баягындай атты карегинен көрүп неме кылат дейт го, келлесинен бала айтып коет. Мына карагыла, туугандар, аттын бир кареги башкача экен да, жаныбар. Аттын жүрөгүнүн баягы коркок, коркок эмес экенин ушу көзүнөн билет экен да. Карап, карек жаныбар бөлөкчө экен да. Досум, эми сен нары бери чапканы күнөм ысып кетти, досум, а? Бул минилбей, азыр эле минилген үчүн. Ооба. Кыйнабай эле. Баягы көздөн жаш аккандай мелт мелт агып кетти. Азыр нары бери деп кичине неме кылып койду атты жаныбар. Мынакей, коштуктары деле мындай жөндөп атат экен да, жаныбар. Баасын айттык, адрести айттык, досум, а. Кудай кааласа, эгер биз себеп болуп калып, ат кимдир бирөөнүн колуна өтүп кала турган болсо, ат барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын. Мынакей, өзүбүздүн Жазып коебуз экранга. Экранга жазып коебуз номерди, ооба. Жаныбар, базарың берсин. Эгер биз себеп болуп калсак, ат барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын. Баасы 180 000 сом экен, туугандар.